Урматтуу Өзбекстандан келген биздин 70тен ашык ишкерлер келип атасыңар, Бишкекке баратасыңар. Ошко коркпой келгиле. Силерди мыйзам коргойт, шаардык бийлик коргойт. Ар тараптуу силерге жардам бергенге даярбыз. Дайыма биз Белоруссия, Россия, Армения чоң рынокко жолубуз ачык. Салыктык жеңилдиктер бар. Силер биз аркылуу 180 миллиондукдай рынокко чыксаңар болот. 300 миллиондук рынокко чыксаңар болот. Ошол жакшы жолу бар. Бул силерге да пайда, бизге да пайда. Анан кандай ишкерликтин түрү болбосун, ошо бизде мына агаларыбыз турат, мына соода палатасынан консулдарыбыз турат, ишкер агаларыбыз турат, мына дайыма эшигибиз ачык. Биз ошол Европа өлкөлөрү бири бири менен кошуна болуп, кантип бири бири менен кызматташса, биз иштешибиз керек. Кызматташтыгыбыз арта берсин. Дайыма сиздерге эшигибиз ачык. Келип туруңуздар. Өзгөчө түрк тилдүү өлкөлөрдө Өзбекстан менен Кыргызстандын баскан жолу, тарыхы, маданияты, салты көп жагынан бизде окшоштуктар бар. Биз мына сиздер менен котормочусуз сүйлөшөбүз. Туурабы? Өзбекче сүйлөсөңөр, биз түшүнөбүз, кыргызча сүйлөсөңөр, силер түшүнөсүңөр. Мына ушундай достугубуз бекем болсун. Дайыма Ошко келип, ушул коркпостон акча салып иштесеңиздер болот. Сиздерди мыйзам, биз толугу менен колдойбуз, коргойбуз. Дайыма жардам берип, көмөк көрсөткөнгө даярбыз. Сиздерге чоң рахмат.